А Садыр мен үчүн бир чоң адам, чоң адам. Садыр мен үчүн бир мен жакшы көргөн, ушул өмүрдө тапкан жакшы досум, жакшы досум. Я думаю, биз Садыр экөөбүз ошол ойлогон, мурдатан ойлогон, элибизди, журтубузду өзгөртөбүз, элибизге, журтубузга кызмат кылабыз, мамлекетибизди башкача кылып түзүп, элдин, Кыргызстандын кадыр бартын көтөрүп, элибизди жакшы жашоого жеткизебиз деген тилегибизге жетебиз деген ойдомун. Кудай кааласа, Садыр экөөбүздүн достугубуз, мамилебиз түбөлүккө болуш керек деген мен ойдомун. Экөөбүздү бир гана Алла Таалам гана ажыратышы мүмкүн. Эч кандай бийлик, байлык, талаш тартыш бизди ажырата албайт. Анан баягыдай чагымчылар чыгып алып, Садыр менен Камчы урушуп атыптыр, Садыр менен Камчы андай сөз кылып атыптыр. Андай жок, андай жок, урматтуу туугандар. Садыр азыр шайлоого чыгып кетти. Шайлоодон утуп келсе, Алла Таалам буйруп, 11-январда президент болуп шайланып калса, анда биз баягы айткан ой тилегибизге жетебиз. Эч кандай баягыдай провокациялар, провокационный, баягы Садырга ар түрдүү сөздөрдү, азыр жаман нерсени айтып атышат, мага дагы айтып атышат. Бирок булардын баарын артка калтырабыз деген ойдобуз. Мындан дагы оор нерселерди чогуу өткөнбүз. Кудай кааласа, Кудай сактасын, бир ушундай бизди эч нерсе ажырата албайт деген ойдомун.